кутман кеч кутман кеч урматтуу түз эфирдин катышуучулары өтө кубанычтамын саламатсыңар саламатсыңар баардыгыңыздарга салам кудайга шүгүр баардыгы жакшы жакшы эс алып жатабыз карантинде булар эже саламатсызбы кандайсыз жакшысызбы бир аз убакыттан кийин кошулгандан кийин баштайлы э айтчу нерселерди анткени баары кошулуп алсын улам улам баягы сурап суроо бере бербей баары кошулгандан кийин айтсам баарыңыздарга түшүнүктүү болот деген ойдомун кимде түшүнбөгөн суроолор бар жанагы жаңы группага киргендер кандай суроолор кандай нерселерге түшүнбөй жатасыздар ошол нерсени жазып жиберсеңиздер мен ошого азыр суроолоруңуздарга жооп берип турайын андан кийин өзүбүздүн айтайын деген нерселеримди айтамын рахмат баардыгыңыздарга рахмат кутман кеч кимде кандай суроо бар жанагы азыр группага кирип сабакка катышып жаткан адамдарда суроолор барбы анткени сиздер ватсапка жазып жатасыздар да мен бул группага келгенимди түшүнбөй жатам эмне деген группа деген сыяктуу сөздөрдү жазып жатасыздар мен аны түшүндүрүп беремин азыр бирок кимде кандай суроо бар ошол өзүңдү өнүктүрүү боюнча кандайдыр бир суроо болсо азыр берсеңиз башка адамдар кошулганча мен ошол сурооңуздарга жооп берип турайын Бардыңыздарға салам Бардыңыздарды бул жакта көрүп жаткандыгыма өтө кубанычтамын бардыңыздарды жакшы көрөм астра эже мен неден баштап жазарымды билбей жатам дейт үч тилек максат дегендерди бұл кантип жазабыз мурдагы күнү қалдым дейді. калдым дейт аха хорошо мен жанагы ушул сіздерге жөнөткөн күнүнө кыла турган кандай десем иштер десем болот э задания үй тапшырма күнүнө кыла турган нерселерди жөнөттүм эле ошондо ә, тилек айтуу деген нерсе бар үч тилек жазуу ә, он максат жазуу деген бар ошону сиздер кандай кыласыздар үч тилек деген өзүңүз өтө каалаган өзүңүзгө мисалы үй болушу мүмкүн бала болушу мүмкүн ал кандайдыр ә, бир сиздин муктаждыгыңыз болушу мүмкүн да ошол нерсени сиз башка адамга тилеп туруп жазасыз башка сизге окшоп мисалы үй алгысы келип жүргөн адамга ошол адамдын атын жазып туруп мисалы ал үй бүлө болушу мүмкүн дейли айбек менен айгүл деп коелу мисалы айбек менен айгүл может иниңиз болот может келиниңиз болот же болбосо сиңдиңиз эжелериңиз болушу мүмкүн сиз тааныган айлана чөйрөңүздөрдөгү бирок канча деген жылдардан бери сизге окшоп мисалы үй ала албай кыйналып жүргөн адамдын аты жөнүн жазасыз дагы ошол адамга тилек кыласыз сиз аллах таалам ушул айбек менен айгүлгө үй бере көр эки этаждуу алар каалагандай мынча комнаталуу үйлүү болушсун аларга жардам бере көр деп сиз ал адамга үй тилейсиз башка адамга сиз ошондой тилек тилөө менен сиз өзүңүздүн жашооңузга дагы мисалы ошол үйүңүз жок кыйналып жаткан болсоңуз сиздин жашооңузда ошол үй пайда болот же болбосо балаңыз жок болуп жата турган болсо баласы жок адамга бала тилей турган болсоңуз сизге дагы аллах таалам бала берет деп айтат элем да вауаха улар эже прям менин мисалым сизге туура келип калыптыр го э ошентип жазасыздар может быть эми ар бириңердин өзүңөрдүн кээ бирөөңөр жер алгыңар келип жаткан чыгар э жер алгыңыздар келип жатса ошо сизге окшоп жер ала албай жаткан канча убакыттан бери жерге деп акчасын чогултуп бирок ала албай жаткан адамдар болсо ошол адамдарга тилешиңиздер керек ошол адамдарга тилегенде ал нерсе сиздин жашооңуздарга берилет буну эмне үчүн айтып жатамын анткени биз көп учурда башка адамга ыраа көргүбүз келбейт э башка адамды да пайда болсо бирок биз ал нерсени мисалы биз сатып берип жатпайбыз э бирок ошондо дагы биз могу дүйнөдөгү байлыкты башка адамдан аяйбыз деп айтсак болот да өзүбүздүн чөнтөгүбүздөгү акчадан мисалы ага жер сатып берип жаткансып же болбосо өзүбүздөнү чөнтөгүбүздөгү акчадан ага үй сатып берип жаткансып аллах тааламдын берген нерсесин дагы башка адамдардан кызганып аяган адамдар бар деп айтабыз да может менде деле ошондой нерсе бар чыгар чындыгында эми мен деле адаммын э сиздердин деле ар бириңиздерде ошондой нерселер бар чыгар бул нерсе эмне үчүн ошол ичибиздеги жанагы ичи тарлыкты арамдыкты кызганыч нерсени жоюш үчүн деп айтат элем да эң биринчиден анткени качан гана биз башка адамга жакшылык тилегенди үйрөнгөндө ошол учурда гана аллах таалам дагы бизге жакшылыкты бере баштайт ошондуктан биз жүрөгүбүздү ачышыбыз керек анан эң негизги дагы бул жерде айта турган нерсе ошол сіз жақшы көрген адамға бир нерсени тилөө емес, анткени жақшы көрген адамыңызга жақшылықты тилөө оңой болот да сиз ошол именно жек көрген адамға тилесеңиз андан дагы тезирээк ошол өзүңүздүн максатыңыз орындалады деп айтат элем да анткени сиз өзүңүздүн баягы напсиңизди жеңдиңиз өзүңүздүн жанагы ага деген жаман көрген жек көргөн баягындай сезимиңизди шайтандын сезими да ал жек көрүү сезими мисалы ичи тардык дегендердин баардыгы шайтанга тиешелүү нерселер да ошонун баарын жеңип туруп сиз башка адамга мисалы жакшы нерсени тилесеңиз анда аллах таалам эки эселеп берет деп айтат элем да биз обычно көнүп калганбыз да жаман көргөн конкуренттерибизге же болбосо конкурент болбосун кошунабызга деп коелу э кээ бир учурда жаңы кошуналар көчүп келди деп коелу алар көчүп келип эле мисалы үйлөрүн ремонттоп жакшы бир сонун нерселерди кылып жатса булар келе калып эле мисалы шумдукго келе калып эле мындай го тигиндей го деп биз болсо канча жылдан бери жүрүп эч нерсени кыла албай ушул жерде отурабыз а булар тим эле шумдук экен деген сыяктуу сөздөрдү айтып биз негативдүү нерсени аларга чыгарабыз э көрө албастык сезимибизди чыгарып жатабыз качан гана биз ичибизди тазалап баштаганда ошондо гана аллах таалам биздин дагы жолубузду ачат экен кээ бир учурларда мага дагы адамдар жазышат да жолум байланып калгандай эле сезиле берем мага көз тийген болуш керек мени бирөө окутуп койгон болуш керек эмне үчүн менин жашоомдо кандай десем бүт нерселердин баардыгы эле начар болуп жатат жаман болуп жатат мисалы мен жолдошум менен деле урушуп жакшы эмесмин кайын журтум менен деле мамилем начар өзүмдүн ата энем менен деле мамилем начар анан соодам да болбой жатат же болбосо бизнес кылалы десек бизнесибиз жүрүшпөй жатат деген сыяктуу сөздөрдү айтышат да бул нерсенин баардыгы эмнеден адамдын ниетинен деп айтат элем да это намерение человека кандай ниет кыла турган болсоң ошого жараша бирок чындыгын айтканда биздин өзүбүздүн жаман ниетибизди билбейт экенбиз анткени биз баарыбыз ойлойбуз э мен идеальный адаммын мен жакшымын мен баарына эле жакшылык каалайм деп ойлойбуз бирок эгерде биз отуруп алып туруп өзүбүздүн бүт минус жактарыбызды жазып чыга турган болсок толтура минус жактар чыгат өткөндө сиздер жаздыңыздар минустарыңыздарды плюс жактарыңыздарды да жаздыңыздар бирок ошол ә, жазгандарда дагы сиздер көп нерсени жашырып койдуңуздар деп айтат элем да баардыгыңыздар мисалы жүз пайызга сиздер чындыкты жазбадыңыздар сексен пайызга жаздыңыздар өзүңүздөрдүн минус жактарыңыздарды бирок мен билемин жыйырма пайыз сиздердин минус жактарыңыз калып калды да мындай скрытый жагыңыз калды да анткени сиздер эл эмне дейт деген нерсени ойлойсуздар анан группага эми ошонун баарын жөнөтсөм мени жаман көрүп жаман адам экен деп ойлоп калат дейсиздер анткени ар бирибиз биз ә, периште эмеспиз мы не идеальный ошондуктан ар бирибизде бар андай нерселер чындыгын айткандачы мен өзүмдө деле минус жерлерим болгон кичинекей кезимде мен уурдагам дегендей ә, ата энемдин конфеттерин тайенемдин қа, катып қа, койгон конфеттерин уурдап жечимин бир жолу тайенем менен конокко барып дагы ал жактан бир эмеде подоконникте заколка туруп туруп эле ошол заколканы уурдаптиги колготкимдин ичине салып алган мисалы менде деле убагында ии тигил менден ашып кетпесин деген ичимде ичтарлык болгон ар түрдүү нерселер болгон да чындыгын айткандачы мы не идеальны анан азыр чын көп адамдар мисалы ә, мурунтадан бери менде сабак окуп жүргөн адамдар азыр ошол минус жактарын оңдоп мисалы башкача адамга айланып келеатышат десем болот да мисалы акырындап отуруп ичи тарлыктан айрылып мисалы бул жерде австор же жазып жатат э мурун мен китепти бирөөгө бергенден ичим тарычу деп бирок ошол китепти мисалы өзүмдүн сатып алган китебимди Ә, башкага берген ичи тарлық менде азыр деле бар деп айтсам болот да анткени мен бул убакка чейин ошентип китептерди берген элем бирок ал китептерди биз канчага миң сомго бир жарым миң эки миң кээ бир китептерди үч миң сомго сатып аласың да бир китепти анан ошол китепти адамга бере турган болсоң кээ бир адамдар ошонун баркын билбейт ал китеп каякта калганын билбейт кайра сурасаңчы же болбосо беттерин тытып чийип же жоготуп алдым деп айтып коет да ошондуктан мен азыр китепке болгон ичи тарлыгым до сих пор менде бар деп айтат элем да анан ар бир адам азыр не идеальный чындыгын айткандачы ар бирибиздин ичибизди копать эте турган болсок толтура минус жерлерибиз бар деп да айтат элем анан биз ушул өзүңдү өнүктүрүү сабагына катышуу менен биз ошол өзүбүздөгү болгон минус жактарыбызды мисалы бирөөбүз эртең менен он ә, бир он экиге чейин уктап жаткандарыбыз бар экенбиз ал ал үчүн мисалы кайнэнебизден кайнаталарыбыздан сөз укканыбыз бар жолдошубуздан сөз уккандарыбыз бар ар түрдүү адамдар барбыз да бул жактачы мисалы өткөндө мен окуучумдун жөнөткөн смсин инстаграмга чыгардым көрдүңүздөр өзүңүздөр деле окудуңуздар э мурун жолдошум он бирге чейин мен уктачу элем дейт үйдөн эч нерсени жетишпей анан жолдошум менен нерв болуп урушчу элем дейт да мен чарчадым мен антым мен минттим депчи анан азыр ә, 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 мына сабактарга катышуу менен ар бир адам өзгөрүлүп жатат өзгөрүлбөгөн адам жок чындыгын айткандачы таарыныч боюнча мен аягына чыгамын бирок whatsap группадагыларчы мени тытып коюп жатышат да биз түшүнбөй жатабыз бул группа эмне жанагы максат жазуу деген эмне тилек айтуу деген эмне деген сыяктуу аффирмация деген эмне медитация деген эмне деген сөздөрдү айтып мени тытып жаткандыктан бүгүнкү эфирдин аты чындыгын айтканда бактылуу болгум келет деген сабак өтмөкчүмүн бирок азыр жетишпей калабыз го деп жатам да ошондуктан биз кандай десем биз азыр ошол түшүндүрмө ишин өткөрүү менен анан өзүңдү өнүктүрүү сабагын бүгүн өткөрөлү деп жатамын да анан сиздердин болгон суроолоруңуздарга жооп бергенге аракет кыламын биз башынан түшүнүп албасак анан группага кирип чыгып кайра мага жазып анан ал эмне деген группа эле анан мен чыгып кеттим анан элдер мынтип жаза берет экен тигинтип жаза берет экен деген сыяктуу сөздөр болуп жатат ошондуктан до конца бул Группаның мақсатын түшүндүрүп кетейин да бүгүн кыздар э ә, ошон үчүн таарынбайсыздар го деп ойлоймун да кечирим ә, сураңыздар ә, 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 аллах тааламдан анан чындыгын айтқанда, конфет уурдап жегеми дейт мен делі, ата энемден даже акча уурдаган убагым болгон да чындыгын айткандачы жанагындай ар түрдүү постер мостер ушундай бир нерселер чыкчу анан ата энебиз эми баягы тамак жегенге деп акча берчү да кээ күнү тамак жегенден акчасын коротуп коюп ата энебизден акча уурдаган учур болгон мен өзүм ошондой болгон мен акча уурдаганмын да чындыгын айткандачы баардыгыбыз эле кичинебизде уурубуз анан чындыгын айтканда биз анткени биз түшүнбөйбүз да ал нерсеничи эми урушат сурасак деген ниетте алып койчубуз шоколад уурдап жечүбүз үйдөн э анан бизде магазинда болчу анан каалаганыбызды алып жечүбүз бирок эми урушчу да биз мисалы мороженый жегенде күнүнө беш он мороженый жегизбейт да анан бирден жегиле же эки эле штуктан жегиле калганын сатышыбыз керек дейт анан аны жейбиз андан калганын дагы уурдап жечүбүз да эжем экөөбүзчү ошондуктан бул нерселердин баардыгы кичинекей кезде нормальный деп айтат элем да бирок ошол адаттар кээ бир адамдардын азыркы убакка чейин калган адамдар да бар да вау сиз святая значит сиз уурдабасаңыз святая значит да чындыгын айткандачы сиз периште экенсиз да мен биринчи жолу эч нерсе уурдабаган адамды жолуктуруп жатам а, сізге ыраазычылык чын баарыбыз <laughs> эле уурулар Қыздар, бүт эле группада азыр бул жерде отурган тиги жүз алтымыш жети адамдын баары ууру экенбиз ооба мен азыр комментарийлерди өчүрүп коеюн анан өзім ұна, айтайын деген сөздерімді айтайын андан кийин комментарийлерди иштетем э эфирди сактап коемун жыйырма төрт сааттын ичинде көрсөңүздөр болот анан ушул жерде жанағы тилектерди тиленүү деп айттым э ал боюнча түшүндүңүздөр го деп ойлоймун тилекти ошол өзүбүзгө каалаган тилекти мисалы мен шуба алгым келип жатат дейин э машина алгым келип жатат дейин аябай каалап жатам дейин дагы эмне же болбосо бир жерим ооруп жатат дейле ошол нерсени башка адамдарга тилешиз керек мисалы өтө катуу ооруп жаткан адамга ден соолук тилейсиз шыфасын бере көр аллах таалам ушул ооруп жатат айыгып кетсин ошол оорусунан деп тилейсиз машина алгыңыз келип атса ким машина алгысы келип жатса ошол адамга машина тилейсиз үй алгыңыз келип атса үй тилейсиз ошону менен сиз баягы жүрөгүңүздү ачасыз да өзүңүздүн жолуңузду дагы ачасыз деп айтат элем ал эми ошол тилегиңиз күнүнө окшош эле тилек боло берет ар түрдүү тилек жазыштын кереги жок бүгүн бала мальчика хочу эртең девочку хочу послезавтра дагы башканы хочу деген болбойт тилек күнүнө окшош тилек анткени биз ошол күнүнө окшош тилекти жазуу менен биздин подсознаниябызга ал нерсени киргизип жатабыз ал эми он максат жазуу деген максат бул өзүңүзгө каалаган максат мисалы ал тилегиңиздеги мақсаттарыңызды да ошол жака жазсаңыз болот сіз тилегиңизде үйді башка адамга кааладыңыз ал эми максатыңызда үйдү өзүңүзгө жазасыз мен эки миң жылы эки этаждуу канча сегиз комнаталуу үйлүү боломун аллах тааламдын жардамымене же болосо башында жазыңыздар иншалла эки миң жыйырманчы жылы сентябрь айына мен эки этаждуу особняк үйлүү боломун кайсы райондон ошонусун жазып коесуздар же болбосо мисалы кээ бир учурда бул он максат дегенде бүт конкретно жазганга дагы биздин мээбиз кандай десем күнүнө жазганда чарчап калат дагы ал үчүн сиздер жөн эле как кыялыңызды жазып койсоңуз болот деп айтат элем бул жерде биринчи деп туруп эле бир онду онду жазасыз биринчи мен мындай үлгүдөгү машиналуу болдум мен мындай эки этаждуу үйлүү болдум мен белгилүү ырчы болдум мен белгилүү бийчи болдум же болбосо эң күчтүү мугалим деген наамды алдым деген сыяктуу өзүңүзгө максат жазасыз күнүнө ошол он максат десять целей жазасыз бул боюнча түшүнүктүү болсо эми аффирмацияга өтөлү э аффирмация деген бул сиз каалаган нерселерди кайталап айтуу күнүнө минимум күнүнө эки жолу айта турган болсоңуздар жакшы дейт элем эгерде мүмкүнчүлүк болсо күнүнө ары бери басып туруп деле айта берсеңиз болот бирок күнүнө эртең менен эрте бир минут минута эле кетеді, кетет кечинде деле минута убакыт кетеді. мен ал нәрсені как шаблонный сіздерге сиздерге жөнөткөнмүн бирок ар бириңиздер өзүңүздөрдүкүн жазып алсаңыздар болот мен мисалы бактылуумун баймын бардармын молчулукта жашаймын мен лидермин мен миллионермин мисалы мен ийгиликтүүмүн мен белгилүүмүн мен сыйлуумун атактуумун даңктуумун деги койчу кандай нерсени өзүңүз болгонду каалайсыз кандай адам болгонду каалайсыз ошол нерселердин баарын жазсаңыздар болот менин деним сак мен күндөн күнгө сулуу болуп баратам мен күндөн күнгө акылдуу болуп баратам мени күндөн күнгө жолдошум жакшы көрүп баратат же болбосо менде акча күндөн күнгө көбөйүп бара жатат мен акчаны сүйөм акча мени сүйөт мисалы мен кудайды сүйөмүн кудай мени сүйөт деген сыяктуу аффирмацияларды айтышыңыз керек деп айтат элем Бұл аффирмация айтыу менен сіз меңізге ә, ошол позитивный нерселерди дағы киргизесиз анткени сіз аффирмацияда мисалы ә, менің жашоом өтө начар же болбосо мен карызмын менин кредитим көп деген сияқты нерселерди айтып жаткан жоксуз да ошондуктан эгерде сиздин мээңиздерде ар дайым кредитим бар карызым бар тиги менен бул проблеманы чечишим керек тигиндей оорулуумун дей турган ойлоруңуз болсо эми ошол нерсени тескерисине алмаштырышыңыз керек мен акчалуумун мен баймын меннин кошелегуман акча үзүлбөйт мен ар дайым ар бир баскан кадамым акча деген сыяктуу аффирмацияларды айтышыңыз керек ошонун негизинде сиз жанагы бүт негативдүү ойлорду акырындап отуруп башыңыздан чыгарып саласыз сиз чындыгын айтканда күнү бою биз баягы көбүнчө негативдүү гана ойлорду ойлонобуз э чындыгын айтканда дейт токсон беш пайыз биздин мээбизге келген ойлор көбүнчө өткөн жашообузду ойлонобуз көбүнчө өкүнгөн нерсени ойлонобуз э көбүнчө бирөөгө таарынганыбызды ойлонобуз ким менен урушканыбызды ойлонобуз анан азыркы учурда дагы кандай жаман состоянияда турабыз мисалы карызыбызды ойлонобуз кредитибизди ойлонобуз же болбосо сизге бирөө карыз болсо ошону ойлоносуз ошо менен биздин башыбыз мурунку эски ойлор негативдүү ойлор менен токсон беш пайыз мээбиздин ичи толуп турат экен ал эми беш пайыз гана дейт да бул статистика боюнча жаңы ойлор келет экен адамдын мээсине эгерде адам мээсин жай кое турган болсо жайына коюп эле кандай болсо ошондой боло берсин мээм дей турган болсо ошондой ойлорго толот экен ал эми биз мисалы жана өзүңдү өнүктүрүү группасында биз айтып жатабыз э китеп окуңуздар анткени ал сиздин аң сезимиңизди өстүрөт мисалы сізде азыр токсон беш пайыз негативдүү ойлор болсо өткөн өкүнүчтөр ар түрдүү жаман нерселер боло турган болсо китеп окуй турган болсоңуздар сиз акырындап отуруп ошол токсон беш пайыз негативдин биринчи беш пайызын акырын алып саласыздар андан кийин он беш пайызын он жыйырма пайызын ошентип отуруп сиз мээңиздердин ичин позитивдүү ойлорго жана жаңы идеяларга толтурасыздар качан гана сиздерде жаңы идеялар болгондо мээңиздерде жаман нерселерди ойлогонго орын калбайт место калбайт екен биздин мээбизде ошондуктан көңүлүбүздү ошол нерселерге өтө бурушубуз керек экен анан мен азыр сиздерге неме кылайын кое туруңуздар азыр комментарийди күйгүзөүн дагы сиздерге суроо берейин э комментарий күйүлдү түшүнүктүү болду деп ойлойм э мен азыр айткан нерселерди сиз түшүнсөңүздөр керек э бул убакка чейин айтып жаткан нерселеримди эми азыр сиздерге суроо берейин деп жатамын сиз сиздин мээңиз канча сом туратсиздин мээңиз канча сом турат визуализация боюнча дагы айтамын кыздар азыр мен аффирмацияны бүтүрөйүн э план түзүү боюнча отдельный сабакты айтамын кыздар э азыр бизде бекер сабактар болуп жатат кыздар катышкылары келгендер болсо вhatsapp номерге жазыңыздар дагы катышыңыздар мен бүгүн эртең мененки миллион доллар дейт не знаю қымбат, ба жеткіз, 25, мем 100 миллион дейт миң доллар дейт значит сіз анда миллион доллар тап жатқан экенсиздер да же миң доллар таап жатасыздарбы ошол арқасында. аркасында жоқ. жоқ. хорошо ә, Мей тқу, түшіндім. мээ сатылбайт го дейт түшүндүм анда месе, сіздер... бир айдын ичинде деп айталы э мээңиздерге канча сом салдыңыздар канча сомго мээңизди азыктандырыңыздар деп айтат элем бир аз кечирим сураймын кээ бир учурларда баягы мындай орусча сөздүн которгондо мен аягын кыргызчанын аягын окончанияларын туура эмес айтып калып жатам э түшүнөсүздөр деп ойлойм балам менен бааланбайт го значит бесплатно ноль қанша тапса ошончо ноль сом салдыңыздар мээңиздерге назира мусалиева он миң сом салдыңыздар салдыңыздар үч миң сом салдыңыздар эч нерсеге баалагым келбейт түшүндүм сиздердин мээңиздер бириңиздер эч ә, нерсеге балгам келбейт деп жатасыздар бириңиздер ар бириңиздер ар нерсени айтып ар түрдүү ай, нерселерди айтып жатасыздар ә, мин, элүү миң миңге элүү миңге эмне кылдыңыздар мээңиздерге жүз миңге эмне кылдыңыздар мээм азыктана элек дейт үч миң он беш миң салдым дейт жакшы мээсине акча салган адамдар дагы бар экен мына азаматсыздар э мына он менде салыпсыз жүз миң салыпсыз Ұғы, азаматсыздар азаматсыздар ә, мен өтө кубанычтамын мээсине акча салган адамдар бар экендигине дагы өтө кубанычтамын анткени мына биз элестетип көрсөк чындыгын айтканда мына башыбыз мээбиз деп коелу э башыбыздын ичинин баары мээге толгон деп элестете берели дагы ал эми ә, мойнубуздан ылдый дейли биз көп учурда мойнубуздан ылдый салабыз да чындыгын айткандачы аны түшүндүрө кете турган болсом үч маал тамактанабыз э үч маал тамактанабыз ага күнүнө жүз сомдон салганда дагы күнүнө жүз сомдон эртең менен жүз сом обедте жүз сом кечкиге жүз сом болгондо ошондо үч миң сом үч жүз сом күнүнө а бир айда тогуз миң сом биздин курсагыбызга салат экенбиз э анан эгерде мисалы конокко бир жака барабыз деп кала турган болсок көйнөк алышыбыз керек э такыр жок дегенде беш жүз сомго көйнөк ой беш миң сомго көйнөк сатып алабыз ошо менен биздин денебизге он төрт он беш миң сом айына акча кетет экен э өзүбүздүн эле бир денебизге он төрт он беш миң сом акча кетет экен ал эми биз мээбизге мисалы айына он беш миң сомдон акча сала турган болсок биз кандай болуп кетебиз элестете аласыздарбы чындыгын айткандачы элестетсеңиздер эгерде биз ә, конечно тамактаныш керек бирок ә, менин устатым айткан сөз бар да эгерде дейт да ә, сиздердин тамак жегениңиздерден дейт да акча пайда боло турган болсо дейт да силердин унитазыңар дейт ә, давно эле дейт алтындан унитаз болмок дейт да чындыгын айткандачы сиздердин тамак жегениңерден пайда боло турган болгондо дейт силердин унитазыңар мурун эле алтын бриллиант болуп калмак эмгиче дейт да ошондуктан биз ойлонушубуз керек экен да мен мээме үч жарым миллион сомдон ашык акча сарптадым азыр дагы мына окуп жатамын ал жака дагы азыр төрт беш миң долларлык сабакка окуп жатамын кудай буюрса өтө кубанычтамын эгерде биринчи жолу катышып сабагым жагып жатса бизге кошулуңуздар деп айтат элем анда жинди адам калбай калат анда баардыгы мээге кантип акча салат түшүндүрүп бергилечи дейт мээге акча салуу деген бул мээңизди азыктандыруу болуп эсептелинет мисалы биздин денебиз тамакты жегенде биздин денебиз азыктанып жатат э биз тамак менен витаминдерди ала алып жатабыз ар түрдүү минералдарды ала алып жатабыз каныбызга керектүү мисалы сууну иче турган болсок биз сууну ичсек каныбыз мисалы суюлуп дегендей нормага келе давлениябыз көтөрүлбөйт э ошол сыяктуу эле биз мээбизди дагы азыктандырышыбыз керек экен эгерде биз мээбизди азыктандырбай койсок мээ акырындан отуруп баягындай кургап калышы мүмкүн же болбосо баягындай сопли превращается дейт да чындыгын айтканда ошондуктан биз кандай ә, десем ә, мээбизге дагы тамак беришибиз керек экен элестетип көргүлө мисалы сиздер денеңиздерге тамак бербей турган болсоңуздар мында бир ай көрсөңүздөр тамак бербей орозо кармаган эмес анткени биз орозо кармагандан кийин кечинде оозубузду ачкандан кийин бир порция эмес үч порция тамак жейбиз э чындыгын айтканда бирок мээбизге эч качан биз акча салганды ойлонгон эмеспиз э кээ бир адамдар мисалы окуп жүргөн мына өзүн өнүктүрөм деген адамдар мээлерине акча салып жатат деп айтсам болот да мисалы азыркы он миң салдым жүз миң салдым беш миң салдым дегендердин баардыгы ошол өсүүнүн өнүгүүнүн жолундагы адамдар деп айтат элем да анан ошол сыяктуу биз мисалы бир ай тамак ичпей коелу денебиз эмне болот денебиз куурап кургап биз жанагындай анерексия деген оору менен ооруйбуз э анан акыры отуруп өлөбүз десем болот мисалы бир ай суу эле ичте деп коелу даже суу менен деле бир ай жашай албасак керек чындыгын айткандачы анан мээбиз байкуш мээбиз канча жылдан бери азык албай эле жашап келеатат чындыгын айткандачы бул группага эгерде сизге кызык болбосо чыгып кетиңиздер анткени бул жакта жалаң ғана биз позитивдүү ой жүгүртүү өзүңдү өнүктүрүү кантип ийгиликке жетүү боюнча ғана сүйлөшүп жатабыз ошондуктан если это қам, кому то не интересно или у кого то уровень ниже плинтуса пожалуйста выйдите с эфира хорошо анан ә, биз ошол ә, мээбизди азыктандырышыбыз керек кантип азыктандырабыз мээни китеп сатып алабыз мисалы китеп окуу менен азыктандырабыз ар түрдүү онлайн сабактарга катышабыз мисалы азыр көптөгөн кыздар келиндер жигиттер биздин онлайн группабызга кошулуп мисалы whatsapp группабызга кошулуп кандай десем өзүлөрүн ошол өнүктүрөлү өстүрөлү мээбизди азыктандыралы деп жатат да ошондуктан алар акырындап болсо дагы өсүп жатат деп айтсам болот да мына көптөгөн результаттарды мен азыр инстаграмга чыгарып жатам instagram каналыма мисалы эгерде сиздер катталган болсоңуздар ошол жактан дагы результаттарды окусаңыздар болот мен азыр комментарийди өчүрүп коеюн анткени чын эле бул жакта азыр эки экиден урушуп кетпейли э анан ошентип мээбизди азыктандырышыбыз керек ар түрдүү китептерди окуу менен ой жүгүртүү өсө баштайт мээ азыктана баштайт ал эми биз аны жайына қойып қоя турган болсоқ баягы эле илгерки информация илгерки ой жүгүртүү менен кала турган болсок биздин жанагы уровень личности деп коет да ә? э инсандык деңгээлибиз жогорулабай ылдыйкы төмөнкү деңгээлде кала берет экен мисалы эми ар түрдүү адамдар бар азыр өзүңүздөр билесиздер э ә, чындыгын айтканда бул адамдарды кандай деп ұм, айтышты дагы билбей жатамын бирок мен сиздерге мурунчараак көптөн бери айтпай калдым бир примерди келтирип айтчу элем да аны дагы устатым бизге айтканда мен шок болуп калгам да биз мастер класста мындан үч жыл мурунбу төрт жыл мурунбу ошол тоого мастер класска барган элек жыйырма бир күндүк мастер класска барганда анан биз бир жума тоодо жүрдүк ошол тоодо жүргөндө эртең менен саат алтыда турабыз тоодо палаткаларда жатабыз баягындай мешокторду кийип алып эртең менен алтыда суук турабыз дагы анан ошондо эшикке чыкканда баягы чабандар кой жайып жүрүшөт да анан ошондо устатыбыз келиңилгиле деп баарыбызды чогултуп баягы зарядка кылаардын алдында чогултуп алып анан карасаңыздар дейт да мына бул кой дейт кой эмне кылып жатат карагыла дейт да кой азыр келишти жайылып тамагын жеп жатат дейт азыр кой суу ичкиси келгенде тигине арык турат тигине речка ошол жака барып суусун ичет анан курсагы тойгондон кийин кайра келип жатып уктайт андан кийин кайра курсагы ачса турат дагы барып ошол жактан тамагын таап жейт анан убагы келген учурда булар көбөйөт размножается э потомство алып келет тууйт адамдарды салыштыра турган болсок деген да Егер де біз бұл дүйнегі, бір ғана тамағы ичүүгө уктоого жана көбөйүүгө келе турган келген болсақ дейді, анда біз ошол малдан эмне айырмабыз бар деп ал ә, бізге ушундай суроо қойғында, ошондо менин мээм шок болгон да мен ошол жерден көзүмө жаш келип мындай ыйлагам чындыгын айткандачы мен эле эмес көптөгөн адамдар анткени баягы ушунчалык философия менен айтты ал да алчы ойлонуп көрүңүздөр деди да эгерде силер эртең менен турсаңар жумушка кетсеңер баягы балдарыңарга тамак алып келейин деп дейт жумуштан кечинде келсеңер дейт баяғы тамақты балдарыңыздарга берсеңер дейт чарчадым деп жатсаңар дейт диванда телевизор көрсөңөр дейт эртең қайрадан турдың турдуңар дейт баяғы эле баягы нерсени кылдыңар дейт кечинде келдиңер дейт баягы көбөйүү иштерин кылдыңар дейт э анан кейін көбөйүп бир жылдан кийин төрөдүңөр дейт мисалы үй бүлөңөр чоңоюп өсүп атат дейт а бирок сиз ар дайым ошол эле нерсе оюңуздарда боло турган болсо дейт бул дүйнөгө мен ушинтип эле курсагымды тойгузуп эс алып анан бала төрөөгө келдим дей турган болсоңуздар анда сиздер малсыңар деп айткан да эгерде силердин оюңар ошол эле болсо анда мал деп айткан да ошондуктан мен чындыгын айтканда биз мал болбостон ойлонушубуз керек экен урматтуу түз эфирдин катышуучулары эгерде кимге ә, бул сөздөр катуу тийсе мен кечирим сураймын чындыгын айтканда анан ә, мен азыр комментарийлерди күйгүзөмүн анткени ар бир адамдын ою ар түрдүү деп айтат элем да ошондуктан биз мисалы бизди жаныбарлардан өсүмдүктөрдөн айырмалай турган эмне бизде бар чындыгын айтканда жаныбар деле туулат чоңоет төрөйт курсагын тойгузат мисалы анан өлөт э ну өлгөндө эми биз союп жеп коебуз же болбосо өзүнүн өлүмү менен өлөт дейли э өсүмдүк өсүмдүк жаны бар өсүмдүктүн деле чынбы анткени ал живой организм анткени ал өсөт кандайдыр бир уровеньге чейин жетет мисалы андан биз мөмө алабыз андан кийин дагы анын убагы келгенде мисалы 5 жыл болобу 8 жыл болобу он жыл болобу ал бақ куурап өлөт деп айталы э анткени ал ә, адам сыяктуу да ал деле мына беш жыл жакшы 10 жыл жакшы мөмө бериши мүмкін, андан кейін ал қартайғанда, уже мөмө бербей калат Қартайғанда, мисалы аял эркек деле бала туубай калат ошол сыяктуу өсүмдүктөр деле өлөт э анан ә, алардан бизди айырмалай турган эмне алардан бизди айырмалай турган бир гана биздин ой жүгүртүүбүз адамдар ойгонгулачы пожалуйста сураныч чындыгын айтканда канча деп мындай билбейм кантип айтканда адамдарга жетэрин билбеймин кээ бир адамдар бар ушул жакта отурган делечи мээлерине жетпеген бирок ошол адамдардын мээсине жетсин деп эмелеки мындай өтө бир чети биз өзүбүздү мал менен мындай салыштырган это обидно чындыгын чы бирок бул ачу чындык деп айтат элем да бул ачуу чындык анткени биз азыр көп адамдар жашоосун ошондой жашоо менен жашап келеатышат деп айтат элем да эмне үчүн андай анткени алардын мээси өспөй жатат алардын мээси тэтиги ошол мал животный деңгээлде калып жатат деп айтсам болот да эмне үчүн анткени аларда ә, стремление жок Қой мен өсішім керек өнүгүшүм керек деген нәрсе жоқ болып жатат мына лунара тұр айтасыз уйчалык пайдасы жоқ дейді. э уй айына мысалы, он миң жыйырма сом пайда алып келип жатат мысалы, э ар бир азыр элдер мал чарбачылык выгодный екен балдарыңызды бақсақ болады екен деп мысалы уйду сылап сыйпап баға тұрған болсаң, ошол уй мысалы, пайдалық пайда алып келет э жыйырма миң сом күніне он литр сүт сатсаң эки жүз сом айына алты сом пайда алып жатады анан көп адамдар уктап жатат дейт элем ошондуктан мен азыр ошол адамдар ушул катуу сөзүм менен тийип ошол адамдарды ойготоюн деген ниетте айтып жатамын күйгөнүмдөн айтып жатамын азыр мына биз жүз токсон сегиз эки жүз адам могул жерде отурабыз ойгонуңуздар дейт элем кийин кеч болуп калат мына азыр бүгүнтөдөн баштап мына сиздер группага кирдиңиздер канча адам менин группамда окуп жатат азыр бир жарым миңдей адам бар эмне үчүн ошол бир жарым миң азыр ушул жакта отурган жок анткени алардын мээсине дагы эле жетпей жатат жет деп айтат элем да мен чын эле күйгөнүмдөн айтып жатам бир жарым миң адамдын ичинен азыр эки жүз эле адам отурабыз урматтуу түз эфирдин катышуучулары бул мына ушул эми жүз эки жүз адам отургандар ушу түшүнүңүздөр деп айтат элем ушул нерсени сиздерге ыраазычылык ушул жерде отуруп өзүмдү өнүктүрөм деп ушул жерде чыдап отурганыңыздарга чындыгында бирок ойгонгула деп айтат элем да э уктабаңыздар ойгонгула тургула дейт элем мына ошол ойгонбогондубуздун натыйжасынан эркек адамдар эмне болуп жатат азыр э зордук көбөйдү зомбулук көбөйдү аялдарын уруп жатат мисалы бир туугандарына кайрымы жок ата энелерине кайрымы жок мисалы аялзаты эмне болуп баратат аял затынын көбү арак ичип жатат сигарет чегип жатат эркектерибиз дагы арак ичип алкаш болуп жатат мисалы эй бул чын да чындык да мына ачуу чындык деп айтат элем да силергечи күйгүзгөндөн айткан нерселер булардын баарычы мына эки жүз адам отурасыздар мен бул видеону сактап туруп мен группага жөнөтөмүн кыздар ошол жердеги баардыгыңыздар көрүңүздөр деп айтат элем да көрбөгөндөрдүн баардыгына көрсөтүңүздөр деп айтат элем кандай адамбыз кандай адамбыз бизди кандай кылыш керек эй түшүнбөй калдым біз баарыбызды қол бутубуздан байлап алып келтіріп туруп алып мына сабақ окугула мына бекер сабақ болуп атат эй көргүлө мээңерге киргизгиле дешибиз керекпи түшүнбөйм чын айткандачы кээ бирөөлөр группага кирет дагы бир эки суроо берет дагы группадан чыгып кеткендер бар чындыгын айткандачы қандай түшінбеген адамдар билбеймин эй бекер сабакка кіріп чыдап ошол нерсени укканга адамдарда мээ жетишпей жатат десем болот түшүнүңүздөр кыздар айымдар мырзалар канча деген үй бүлөлөр бузулуп жатат анткени алар мээлерин өстүрбөй түшүнбөй жатат ошон үчүн платный кылыш керек мен ойлоп атам азыр кудай буюрса мен практика жүзүндө кылып жатканыма бир жыл болот мына июньга чейин ушундай бекер курстарды дагы өткөзүп турамын бирок бир жылдан кийин платный кыламын депчи анткени мен чындыгын айтканда бул нерсени кайрымдуулук ишинде ар дайым платный кылып жүргөм да эми мындан кийин июньдан баштап кудай буюрса бул окуулардын баардыгы платный болот анан адам болгондон кийин биз адамча ойлонушубуз керек да айбанча эмес ал жанагындай жаман иштердин баардыгын эй адам кылабы адам кылбайт э туғанын зордықтап, аялын өлтіріп аялын күйгізген адамдар эмне аны месі, айбандың месі. Е, айбан дагы антип өлтүрбөйт да шындығын айтқандашы. адам болгондон кейін, ал адам емес, инсан емес, ал ал айбан деп эле айта да канча деген үй бүлөлөр бузулуп жатат кызганычтын айынан деп айтат элем туура эмес түшүнбөстүктүн айынан мисалы кайнэне кайнаталардын кийлигише бергенинин айынан келиндердин дагы туруктуу эмес туура эмес иштерди кылгандын айынан ошондуктан биз ошол нерселердин баардыгын оңдош үчүн түздөш үчүн биз адамдын мээсин оңдошубуз керек мээсин оңдомоюн адамдын ал адамга жүз жолу жардам бер жүз жолу акча бер жашоосу эч качан өзгөрүлбөйт ошондуктан мээни оңдойлу адамдар айтыңыздар кимде ким мисалы кандай десем сабактарга катышып өзлөрүңүздөрдүн жашооңуздарды өзгөртүп жатасыздар жатсаңыздар ал нерсени башка адамдарга дагы жеткирүү керек деп айтат элем а мен өзүм өзгөрүлүп атсам болду эмес башка жаныңардагы адамдарды да өзгөрткүлө азыр сабак мисалы бекер болуп жаткандыктан бекер сабакка киргизиңиздер суроолор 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 бул жакта менсуо суроолорду көрбөдүм эч кандай суроо көрбөй жатам бул жакта анан хорошо анан ошон үчүн ойгонуңуздар деп айтат элем да уктабаңыздар ойгонуңуздар мен сиздерге эч кандай кыйын мисалы бирөөнү барып өлтүрүп кел он миң сом алып кел жүз миң сом алып кел деген нерсени кылыңыздар деп айтып жаткан жокмун өтө оңой нерселерди кылыңыздар деп айтып жатам мисалы эртең менен эрте әртә турганга аракет кылыңыздар деп атам анткени өзүңүздөр үчүн убакыт керек китеп окууга убакыт табыңыздар деп жатам бир саат убакыт өзүңүздөр үчүн эрте туруңуздар сегиз тогузда турсаңыздар мисалы тогузда туруп аткан адамдар сегизде туруп үйрөнгүлө хотя бы бир саат убактыңар болот өзүңүздөр менен өзүңүздөр кандай десем иштегенге жетиде турсаңар алтыда туруңуздар алтыда турсаңыздар алты да беште де туруңуздар деп да айтат элем анткени биз өзүбүз менен иштегенге убакыт болуш керек бизде анан эле биз жетишпейбиз анан эле мындай анан эле тигиндей деген сияқты сөздерді айтабыз да көбүнчө медитация тууралуу аха. медитация тууралуу айта кетейин десем бул ошол менин окуумдун дагы основаларынын бири деп айтсам болот жанагы аффирмация айтууну түшүндүрдүм азыр медитация менен визуализацияны түшүндүрүп берем э визуализация бул мисалы сиз каалаган нерсени максатыңызды элестетүү болуп эсептелет сиз машина каалап жатасызбы үй каалап жатасызбы эмне каалап жатасыз ошол нерсени элестетишиңиз керек көзүңүздү жумуп кандайдыр бир ошол визуализация кылыш үчүн музыканы коюп мисалы көзүңүздү жумгандан кийин жанагы элесиңиз каалаган Қиялыңызды меңіздерге саласыз шақырасыз деп айтсам болады қалаған қиялыңызды. машина ала тұрған болсоңуз мисалы бирөө лексус 470, жүз же алам деп жатат қандай, қандай цветі қандай сіз қантип барып салонны сатып алдыңыз сіз қантип аның ұм, руліна отырдыңыз. же болмаса жолдошыңыз отырып ұм, айдап баратабы Сіз жанына отырдыңыз балдарыңыз арқасында отырып қуанып жатат сіз, сіз, сіз айдап келдіңіздер. қородон мисалы ата энеңиздер алды тосуп алып алар сизди кантип куттуктап жатат мисалы ошол нерселердин баардыгын элестетүү ичи кандай жыты кандай канча жүз миң долларга алдыңыз ошолордун баардыгын элестетүү бул визуализация болуп саналат ал эми медитация болсо сиз тынч отурасыз дагы эч нерсеге көңүлүңүздү бурбаганга аракет кыласыз эгерде көңүлүңүз бурулуп жатса мисалы музыка коюп аласыз дагы ошол музыканы тыңшайсыз Ә, анан тақыр эле болбой жаткан болсо зикр айтыңыз дейт элем да мисалы ә, альхамдулиллях астафираллах субханалла кандай зикрды билсеңиз ошону тилиңизди таңдайга коюп туруп айтыңыз анткени биз оюбуз чаржайыт болбош керек качан гана сиз мисалы менде машина жок мен айдабаймын жолдошум айдатпайт чындыгын ә, айтканда мындай суроону берип жатканда же болбосо адам суроо бергенде мен ойлоймун ойлонуш керек депчи мен берип жаткан суроо менин жашоомо жардам береби эгерде ушул суроого жооп алсам ошол мени өзгөртөбү ошол менин жашоомо жардам береби деп туруп гана суроо бергенде ойлонуп туруп бериңиздер деп айтат элем да чындыгын айткандачы анткени ар түрдүү адамдар ар түрдүү суроону бере беришет да эгерде ошол суроо сиздин жашооңузга жардам бере турган болсо анда ал суроону берсеңиздер туура болот деп айтат элем эгерде ал суроо сиздин жашооңузга жардам бербей койкен болсо андай суроону берип элдин убактын алыштын кереги жок деп айтат элем биз ошол суроо бергенде дагы ойлонуп суроо беришибиз керек да керекпи бизге кереги жокпу деп турупчу карта желания жөнүндө айтып берем э кудай буюрса азыр убакыт жетишет он 15 минөт қалыптыр. калыптыр ә, медитация болсо ошентип отырасыздар зикір айтасыздар анан та, ә, тақырдағы көңіліңіз көңүлүңүз бурулуп жата тұрған болсо ә, дем алууга көңіліңізді бұрыңыздар деп да айтады елеме. вдох выдох дем алып дем чыгаруу ә, отурасыздар баягы немесе эмесине позасында отурасыздар вдох выдох дем алсаңыздар сиз мээңиз ойлонгонго убакыт болбойт анткени мээңиздин баары дем алууңузга көңүл буруп баштайт ошондуктан ошол нерсеге көңүлүңүздү буруңуздар деп айтмакчымын анан кийинкисине өтө турган болсок визуализация бүттү медитация бүттү карта желания деп жатасыздар э хопонопоно жөнүндө айтамын құдай буюрса ә, анан карта желания бойынша карта желания деген бұл сіздердің жашооңузга ошол ә, мен, ә, менің өзім шығарған карта желаниям бар Егер де ал карта желанияны алам десеңіздер, китеп kg 2020 деген инстаграм баракчага катталасыз ошол заказ кылып алсаңыздар болот карта желанияга сіз жанагы ар бир сфераңызга тиешелүү сүрөттөрдү чаптайсыз дагы ошону карайсыз илип коесуз дагы карап чыгасыз мен азыр сіздерге карта желаниямды көрсөтүп коеюн э бир сыйра тезирээк мына менин карта желаниям бұл мына менин карта желаниям мына маңдайыма илип койгонмун аффирмациялар мына мына карта желаниям Mm-hmm. карта желания ушундай болот сиздер өзүңүздөрдүн ал жакта карта желанияда эки жүз жыйырма сүрөт бар ичинде жана тогуз сферага бөлүнгөн сиздер өзүңүздөрдүн жашооңуздарга тиешелүү тогуз сферага сүрөттөрдү чаптап туруп анан активировать этесиздер деп айтат элем ал нерсе сиздердин бир жылдык эки жылдык үч жылдык пландарыңыздарды ошол картанын бетине чаптайсыздар кандай үй алгыңыз келип жатат кандай машина алгыңыз келип жатат мисалы кай жакта эс алгыңыз келет ошолордун баарды ушул карта желаниянын бетінде болот ошондуктан карта желанияны сөзсүз түрдө алыңыздар деп да айтмакчымын кимде ким бүгүн биринчи жолу түз эфирде боло турган болсо ә, сиздер секрет деген фильмді көрүңүздөр деп да айтат элем ошол жақта карта желаниянын қандай иштери ә, айтылат да ә, анан ә, хопонопоно опоно техникасын айтып кетейін э анткени суранып қалышты бирок кийинки сабакта дагы айтамын ә, миң сом турат миң сом москвалыктар заказ кылсаңыздар бұл жақтан, москвага кетип жаткан туугандарыңыздар болсо биз жолугуп берип коебуз китептер ә, дағы ошол да ә, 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 китеп Кейджи эки миң бар ошол жақтан алсаңыздар болот өтө арзан баада ал китеп Кейджи эки миң жыйырма интернет китеп дүкөнүм ошол жақтан алсаңыздар болот мисалы магия утра эң сонун китеп ушул магия утра китебин сиздер да окуңуздар деп айтмакчымын Ақылдың күчү чексиз жүз элүү эле сом турат акылдын күчү чексиз алыңыздар дейт элем подсознание может все орусчасы дагы бар самый богатый человек в вавилоня окуңуздар дейт элем духовные законы богатства я и деньги стратегия мышления богатых и бедных людей ошолордун баардыгын окуй турган болсоңуздар кудайым буюрса жашооңуздар ә, башка нукка бурулат деп айтат элем кийинки сабак эртең эмес бүрсүгүнү болмокчу бизде бар китеп kg эки миң жыйырмага жазсаңыздар ошол жакта кыздар отурат ошол кыздан жооп берет анан алсаңыздар болот чыгат чыгат анда эмесе а убакыт бар экен кыздар убакыт бар экен бүгүн че то урушуп жибердим окшойт э кыздар бирок мындай өтө чындыгында жалко да ушул ә, баягы сабактарды бекер берип жатсаң ошол сабакка катышып бир қалбаған калбаган адамдарга ушунчалык жиниң келет да чындыгын айткандачы вау сонун гүлзатка сонун абдан сонун орусча билбегендер кыргызчасы бар купуя сыр деген секрет деген фильм орусча билбегендер орусчаны үйренгіңір келсе орусча фильмдерді көрүңүздөр орусча китептерди окуңуздар деп айтат элем ошондо орусча биле баштайсыз китептер өті арзан баада қыздар. Башқа жақтан, мисалы раритет башқа жақтан китептерден өті арзан баада деп айтат элем бар сыр деген китеп бар магия утран кыргызчасы бар анан чындыгында баягы көп адамдар бул жашоого эмне эмнеге келгенин билбей эле өтүп кетип жатышпайбы э өзүңүздөр деле билесиздер мисалычы канча деген айлана чөйрөңүздөрдө адамдарды карап жүрсөңүздөр эмнеге туулдуң сен бул жашоодо эмнеге жашап жатасың десе билбейм дейт да билбейм эми эмнеге деп жашап жатат мен деле ошентип жашап жатам дейт да это мышление толпы деп коет да баягы малдар мисалы бир кой алдыга чуркаса башка койлордун баардыгы ошо тиги койдун аркасынан чуркашат да и ошол сыяктуу мисалы бир адам тиякка баратат бир адам бир жаман сөз сүйлөп койсо ал адамга кошулуп алып оноо жаман сөз сүйлөйт э ал нерсе ар бирибиздикинде бар анткени эки аялдын башы кошулса ушак үчүнчү аял кошулса андан ары ушак көбөйүп кете берет да анан көбөйүп көбөйүп отуруп чоң ушакка айланат да ошондуктан биз мышление талпы дегенди жоготушубуз керек ва хопонопоно унутуп калдым кайрадан дагы мени отвлекать этип жиберишти хопонопоно техникасы бул бактылуулук техникасы деп айтат элем эгерде сиздер балдарыңыздар менен мамилеңиздер начар болуп жатса кызыңыздар менен же болбосо кайнэне кайын журт туугандарыңыз деги эле ким менен мамилеңиз начар болуп жата турган болсо сиз ошол хопонопоно техникасын колдонуу менен жашооңузду өзгөртөсүз деп айтат элем ал төрт эле сүйлөмдөн турат биринчиси я тебя люблю Я тебя люблю. Мне очень жаль. Пожалуйста, прости меня. Тортунчусы, благодарю тебя. Тортале, сюлем, я люблю тебя. Пожалуйста, прости меня. Мне очень жаль. спасибо благодарю тебя кыргызча мен сени жақшы көрім. Ө, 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 мен сени жақшы көрім. Кеч, өтүнөмүн кечірмені. кечірмені. анан ой өтінөмін. өкүнөмүн кечірмені. анан разымын. спасибо благодарю тебя Разымын саға. төрт сөт. төрт сөз ошол төрт сөздү кайталоо менен бул нерсени сиз ал адам турса барып алып жанына айтпайсыз ичиңизден айтасыз же болбосо ал адам жаныңызда жок болсо сүрөтүн карап айтсаңыз болот азыр телефондо сүрөттөрү бар сүрөтүн карап айтсаңыз болот индийский медитация бизге туура келеби дейт медитацияны бүгүн менин окуучум чубак ажыга суроо берип анын дагы жообун алдык мен ошол чубак ажынын жообун биздин группага азыр жөнөтүп коемун э бизде азыр алты группа иштеп жатат алты группада ошо эки жүз элүүдөн эки жүз кырктан адам болгондо почти миңден ашык адам болуп жатат миң төрт жүз миң беш жүз адам болуп жатат ошол адамдардын баардыгы катышканын каалайт элем да ушул бир саат өзлөрүнүн жашоосундагы бир саатын өзүнүн мээсине бир информация бекер болсо дагы информацияны салышын каалайт элем да анткени адамдардын баардыгы ошо курсагын гана тойгузганды ойлошот да курсагым ток болсо болду эмне деп койчу эле жизнь хороша когда пьешь не спеша дечү эле ошол сыяктуу да жашоо менен жашап кел атышат ошондуктан урматтуу жаныңыздардагы ә, туугандарыңыздар болу ким болот айтыңыздар неме YouTube каналыма киришсин сабактарды көрүшсүн аң сезимин оңдошсун качан гана аң сезимин оңдогондо жашоосу өзгөрүлөт анткени сиздердин ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө проблема бар экендигин билемин ал сиз бир гана сиз өзүңүздүн эмес сиңдиңиздики эжеңиздики иниңиздики ата энеңиздики болушу мүмкүн тууганыңыздыкы кайын журтуңуздуку ар бир үйдө проблемалар бар жок деесе бир проблема бар ошол проблемаларда стресске түшүп калбаш үчүн ошол проблемаларда огош бетер негативди көбөйтүп албаш үчүн сөзсүз түрдө окуш керек сөзсүз түрдө билим алыш керек кыздар ошол билим алуу үчүн менин ютуб каналымда алтымыштан ашык видео сабактар бар темалары коюлган бирок темалары коюлган менен ал бир эле ошол тема жөнүндө эмес бүт жашоо жөнүндө десем болот да бир саат бою сиздер өзүңүздөрдү ошол жерден тааныйт чыгарсыздар анткени көп кыздар да жазып жатышат мен ошол сабагыңызда мен жөнүндө айтыпсыз көп келиндер айтып атат мен как будто менин историямды сиз айтып жаткандай болуп жатасыз депчи ошондуктан ошол видеолорду угуу менен көрүү менен дагы сиз өзүңүздү ошол жактан таанып анан кой мен акылыма келейин жашоомду өзгөртөйүн айлана чөйрөмө жардам кылайын мен бул дүйнөгө эмне үчүн туулдум болдум экен тамак кана ичип көбөйүү үчүн эмес го мен өзүмдүн жанагы аллах таалам бул дүйнөгө мени как миссионер катары кандайдыр бир адамдардын жашоосуна жардам берүүгө же болбосо кандайдыр бир бирөөгө себепчи болуу үчүн жараткан чыгар деп туруп ойлонуңуздар деп айтмакчымын да сабактын аягында азыр дагы убакыт бар экен бир аз суроолор болсо жооп беремин хочется оставить историю дейт аселька моя ученица азаматсың ойлонуу мисалы ошол ойлонуу өсө баштайт деп айтат элем да сабак окуу менен китеп окуу менен акырындап өзүңдү өзгөртүү менен бүт нерсе өзгөрүлөт кыздар аллах тааламдын мүмкүнчүлүктөрү ушунчалык күчтүү чексиз деп айтат элем да мына окууга кириңиздер окуңуздар сөзсүз жашооңуздар өзгөрүлөт канча деген кыздар ажырашып стресс абалда жүрөт канча деген адамдар үй бүлөсүндө уруш талаш болуп жүрөт канча деген адамдардын үйүндө оорулуу балдар бар мисалы канча деген адамдар кайнэне келин батыша албай жатышат мисалы ошол нерсенин баардыгы биздин жашообуздагы стрессовый момент десем болот кризисный момент десем болот ошол кризис моментте биз жакшы өзүбүздүн жүзүбүздү жоготуп албай өзүбүз стресс болуп оорукчан болуп калбай акырындап өтүшүбүз керек деп айтат элем да ошон үчүн дагы сөзсүз түрдө сабактарга катышыңыздар өзүңүздөрдү өнүктүргөнгө аракет кылыңыздар анткени биз качан гана алдыга умтулуп ошол умтулган нерсебизге кадам таштаганда гана анан бизге дагы ал нерсе кадам таштайт аллахтын айткан сөзү бар куранда деле жазылган экен мага карата бир кадам ташта мен сага карата он кадам таштайм мага карата он кадам ташта мен сага миң кадам таштайм дейт экен миң кадам ташта мен сага жүгүрүп барам дейт экен ошол сыңары эгерде сиз билимди көздөй умтула турган болсоңуз аллах таалам негизи билим дейт аллах тааламдан дейт да Білім эч кимге таандык эмес дейт бул аллах тааламдан дейт анткени аллах таалам адамдын мээсине ошол билимди бергенден кейін, ал адам жанагындай ойлонуп китеп чыгарып жатат ойлонуп мисалы космоско жетишти ойлонуп жатат э ойлонуп самолетту чыгарып жатат эгерде аллах таалам анын мээсине самолетту салбаса ал өмүрү самолетту көрбөсө кантип самолетту ойлоп табат эле элестетип идеяны ким берип жатат идеяны аллах таалам берип жатат мисалы идеяны бирөөгө сиз көтөрүп барып алып мисалы мына э ә, кошелек деп коелу мына ме могу мұн идеяны салып алчы башыңа деп бирөөнүн башына чаба да турган болсоңуздар ал эмне кошелек деген идея бирөөнүн мээсине кирбейт да чынбы же болбосо бирөөнүн мээсине мындай бир китепти кармап туруп башка чапкыла дейли сенин башың че то жакшы иштебей атат ме идея ба, сен бай болуп кетесиң биз антип идеяны бере албайбыз идеяны ойду бир гана аллах таалам бизге бере алат биз ошол ойду андан ары развивать этип гана кете алабыз да өстүрүп өнүктүрүп гана кете алабыз эч качан биз ойду жанагы чынын айтканда биз ойлойбуз го мен мен буну ойлоп таптым менин идеям бул дейбиз э бирок ал идеяны аллах таалам берди биринчиден ал идея биздин мээбизге каяктан келет эле аллах таалам биздин мээбизге ой кылып ал идеяны бербесе эч качан келбейт болчу урматтуу түз эфирдин катышуучулары ошондуктан ойлонуңуздар бул сиздердин бул группада окуп жатканыңыздар дагы ушул группага случайно кирип калганыңызд дагы это не случайно все случайности не случайны дейт да эч качан эч бир нерсе жөндөн жөн болбойт анан ошол группага кирген шансыңыздарды пайдаланып калыңыздар анткени аллах таалам сизди сүйгөн үчүн ушул группага алып келип жатат сүйгөн үчүн азыр ушул түз эфирге катыштырып жатат деп айтат элем да ошондуктан ошол нерсени ойлонуп жакшыраак кой мага ушундай мүмкүнчүлүк берип жатыптыр ушул бирөө сайрап эле айтып атат жаны чыгып кете тургандай болуп прям какшанат экен Суудагы ичпейт экен тили кургап тимеле, бер бери чыгып калайын деди бирок ошонун айтып жаткан сөзүн угуп мен ушунун бир ютубтагы сабагын угуп көрөйүн да может вдруг поможет деп туруп көрүп көрүңүздөрчү эгерде такыр ишенбей жатсаңыздарчы бирок менин сабактарыма катышып результат болбоду деген адам жок кыздар жок дегенде элечи эми мен акчалуу болбодум деши мүмкүн бирок жок дебегенде мээси өзгөрді деп айтат элем ой жүгүртүүсү өзгөрдү өзүнө болгон мамилеси өзгөрдү деп айтат элем ошондуктан урматтуу түз эфирдин катышуучулары сөзсүз түрдө урматтуу группадагылар өзүңдү өнүктүрүү группасындагылар сабактарга катышыңыздар я от вас требую чындыгын айтканда саат канчада сабакка кир десем ошондой кириңиздер деп айтат элем анткени жөндөн жөн группада отурганыңар это бесполезно эгерде сабактарга кирбей турган болсоңуздар анда эмесе баардыгыңыздарга салам убакыт келип жетти